Биз баардыгыбыз Мекенчил партиясын колдойбуз. Мен биринчиден кыргыздын жаранымын, экинчиден энемин. Күнөөсүз жаткан тете Ала Тоонун мөңгүлүү башындай болгон ак калпак көрүнгөн балабыз абакта жатат. Кыргыз элим, мен силерге кайрылат элем. Мына бир ай биз деген карантинде жатканда үй түрмөдө жатып башыңардан өттү. Үй түрмө, балдарыңар жанында, үйүңөр үстүңөрдө. А бул балабыз болсо, Садыр Жапаров, өзүнүн кызыкчылыгын, балдарынын, бир туугандарынын кызыкчылыгын экинчи орунга коюп, биздин мүдөөбүздү, кыргыз мамлекетин түптөгөндүгү үчүн, кыргыз мамлекети ошондон ары жашап кетиш үчүн абакта отурат. Кудай ошонун бетин ары кылсын. Күнөөсү болсо бир жөн эле таза өзүбүздүн балабыз ошо түрмөдө отурганда, ошону бир муштумга түйүлүп колдоп албасак, биздин эмнебиз эл? Эл деп отурган баланы, жер деп отурган баланы биз колдошубуз керек да. Ал тиги баягы эме ырда айткандай, «Сен ооруба, мен ооруйун, ата журт» деп жаткан балабызды колдосок, бир муштумга түйүлүп Мекенчил партиясын колдойбуз. Колдогула, кыргыздар, колдойбуз. Колдойбузбу? Мекенчил партиясы канчанчы номер? 2.